болобу, кандай күндө болот, ушундай мындай баягы марштарды, жүрүштөрдү жүргүзүп, роликтерди тартып, баягы үндөрүн чыгарып, баягы унчукпай калба, өз укугуңду бил, өзүңдүн тандооң бар деген сыяктуу үйрөнүүлөрдү жасап, булар эскертип туруш керек да. Биз адвокатура, Кыргыз Республикасынын адвокатурасы дагы ушундай профилактика иштерине дагы өзүбүздүн салымыбызды кошконго даярбыз. Жанагы сиз айтып кеткен 13 жаштагы кыздын, мен болсо өзүм Победа деген юридический коллегияда, Победа коллегиясында иштейм. Жана ошол 13 жаштагы кыздын жактоочусу дагы Асанова Айнура деген жактоочу, Шеренов Надырлан, Кажущенко Лена деген ушул 3 жактоочусу бар. Биз дагы ошо бир коллегияда иштейбиз. Мага белгилүү болгон фактыларды айта кетсем, бул 13 жаштагы кызды 30-дан ашып калган агай деп сүйлөйт экен да. Ал жерде жанагы эмгек сабагынан берген агай, ошол мектепте баягы жагып турган кочегары жана дагы бир агай, ошол үчөө зордуктап жүрүшкөн да. Зордуктап жүрүп, баягы видеого тартышып, бирөөнө айтсаң ушуну ютубка чыгарабыз, уят кылабыз, андай мындай деген сөздөр менен коркутуп жүрүшкөн дагы. Билинип калганын себеби кыздын боюна бүтүп калган да. Кыздын боюна бүтүп, ошол аборт, даже ошол 13 жаштагы байкуш кыз аборт жасаганда гана, ошондо гана билинип калган да. Болбосо бул 3 жүзөкөр ушул жүрө беришмек да, ошентип зордуктап коюпчу. Эмне себептен? Ата-энеси баягы Россияда. Кыз картаң чоң ата, чоң апалардын колунда өсөт. Анан мен жана айтып атпаймынбы, кандай гана кыздарга, келиндерге үй бүлөлүк зомбулук болобу, ала качуу болобу, кандай гана зомбулуктар көрсөтүлбөсүн, аягында келип ошол зомбулук көрсөтүлгөн убактан баштап кыз өзү күнөөкөр болуп баштайт, күнөөлүү болуп баштайт да. Эми өзүңүздөр карап көрсөңүздөр, баарыбызда тең балдар бар, баарыбыз тең мындай элестете алабыз. 13 жаштагы кыз кантип бузулган кыз болот? 13 жаштагы кыздын ошол баягы төшөк мамилелери боюнча мындай түшүнүгү барбы, жокпу? Бул жерде ушул айтып атпаймынбы, кыз өзүнүн оорусу менен, өзүнүн күрөшү менен жалгыз калат да. Ошон үчүн кризисный центрлерди, жер-жерде кризисный центрлерди ачыш керек. Жер-жерде ушул кыздар федерациясы ар бир айылдагы мектептерде, ар бир ушул мектептерден өздөрүнүн мындай филиал сыяктуу түзүп группаларын, ошол жерден байланышып, бир мындай чоң федерация болсоңор, кимге барып айтат кыз? Кимге барып айтат? Кыз ошол мектептеби, ошол райондобу, айылдабы, ушундай бир уюмдар болсо, баягы биз практика кылышыбыз керек да. Кыз келип ачык айтты, кыздын укугу коргоолду кылыш керек да, жапа-тырмак бияктанчы психологдор дагы, биз юристтер дагы, ошол кыздын ата-энеси дагы, баягы мен билем, көп фактыларды билем, зордуктоолор боюнча дагы фактыларды билем. Бизге кайрылат дагы, биз мынтип көтөрүп баштаганда эле акчага сатылып кетишет да. Акча алып, ошол болбогон 50 миң алат, 100 миң алат, 200 миң сом алат дагы, анан кийин отказ берип, тосмо арыздарды жазып, ызы-чонун кереги жок дешип, ушундай биз айылдан балабыз кантип базат, айылдан балабыз кантип мектепке барат, биз кызыбыз деп ушинтип иштерди токтотуп коюшат. Бул нерселерди жазабаш керек. Бул нерселерди наоборот ошол мектептеги мугалимдер мындай көрөгөч болуп мындай байкаш керек да. Баланы ким жакшы билет? Биринчиден ата-энеси, экинчиден мугалим билет.
баланын өзүнүн жүрүм туруму өзгөрүп калат. Зордук зомбулукка кабылган кыз бул түнт болуп, көңүлү чөгүп, тамак ичпейт, уйкусу начарлайт, баягы мурдакы активность жоголот да. Ошолордун баарына көңүл бөлүш керек да. Ошентип көңүл бөлүп, бул биз выявлять этпесек, ал кыздар айткандан коркушат. Анткени коркутуулар болот. Чоң адамдар коркутуп атат да. Мисалы, 13 жаштагы кыз, ошо 30 ашкан өзүнүн атасы менен эле тең кишилер ошолор коркутуп үркүткөндө кыз айтпай жүрө берген да. Балким ошол 13 жашар кыз дагы баягы муунуп алса эмне болот элек? Дагы бир үй бүлөнүн бир чырагы өчмөк да. Ошол себептен